Ассалому алейкум, урматтуу көксеректик жердеш агалар, энелер, эже, карындаш, бир туугандарым. Эсиңиздерде болсо керек, 25-ноябрда мамлекеттик деңгээлде курултай болот. Ал курултайда президентибиз Садыр Жапаров менен түзмө түз сүйлөшүү болот. Мына ошол маселенин үстүндө бүгүн Көксерек айыл өкмөтүндө чогулуш болуп, ошол жерде айылдаштарыбыз менен кеңешип, 25 айылдашыбыз мени колдоп, 5 адамдын арасынан мен тандалдым, дагы бир агабыз тандалды, эки адам тандалып, ушул айылыбыздын эң негизги проблемасын, Кудай буйруса, аманатын президентибиз Садыр Жапаровго 25-ноябрда курултайга барып жеткирип берем. Ал үчүн моундай көлүктөрдү берди, дагы кандайдыр документтерин туурлаш керек экен, балдар туурлап атат. Кудай буйруса, элибиздин аманатын президентибизге жеткирем. Колдоп туруңуздар.